Dünyanın %10 ölkəsinin joğorku okuu jaylarının rektorları Bişkek'te çoğuldu. Respublika buğa çeyindağı bol siyaqtu ayançalarda uyuşturup gelgen birok mınday masştabda forum alğaş keret ötkörülüydü. How can we build entrepreneur ship in, with the ecosystem? Bizdin okucayıbız Riyad'da jaygaşkan üniversitede bir gana dini emes, ekonomika, medisina, malumattık teknologiyalar jana jurnalistika bağıtlarında 11 fakültet bar. Bizdin jogorku okucaydın filialdarı bir gana Saud Arabiyasında emes, Japonya, Malazya, AKŞ'da dağı bar. Bul forumda biz talkuulay turgan maaniliu maseleler arbın. Birinci kezekte bul tajırba almaşuu bolup sanalat. We are here to see the role of universities in biz kesiptestirimiz okujaylardın jetekçileri inovasiyalardı koldop jaŋı göz qaraştarga umtulup jatkandygyn koldogo alabız. Ekonomikalık turuksuzdukka karabastan dünyalık ekonomika gezektegi teknologiyalık revolutsiyanın bosogosunda turat. Men Kırgızstandı dal ushunday forum ötkörüp jatkan üçün kuttuktayım. It could be by way of exchange of students, it could be by way of bizdin uyum Indiyadagı 40'tan aşuun okuu jaylardı başkarat. Bugünkü günde üniversiteler jasalma intelekt, kvanttık ilim jana virtualdık realdulluk siyaktuu aldıŋkı teknologiyalardı izildöönün aldıŋkı sap başında. Ошондуктан азыр бизнес коомчулугу, саясатчылар жана мамлекеттик сектор менен кызматташууну бекемдөө абдан маанилүү. Бул дагы форумда талкуулана турган темалардын бири болот. Кыргызстан бүгүнкү күндө аймактагы билим берүү кластери боло алат. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров изилдөө, инновация келечекте университеттерди өнүктүрүүнүн негизги багыттары экенин билдирди. Сегодня перед университетами Кыргызской Республики стоит задача содействия в инновационном и устойчивом развитии страны. Бүгүнкү күндө Кыргыз Республикасынын жогорку окуу жайларынын алдында өлкөнүн инновациялык жана туруктуу өнүгүүсүнө көмөк көрсөтүү милдети турат. Университеттер коом талап кылган заманбап адамдык капиталды түзөт. Биз адам ресурстарына, жумшак капиталга таянабыз. Жогорку квалификациялуу жана атаандаштыкка жөндөмдүү мекендештердин жаңымуунун калыптандырууда өлкөнүн кадрдык потенциалын өнүктүрүү үчүн жагымдуу шарттарды түзүүнү колдоо максатында өлкө жетекчилиги жана министрлер кабинети тарабынан бир катар иш-чаралар, билим берүү кызматкерлеринин эмгек акысын жогорулатуу, башкаруу, каржылоо жана академиялык аспектиде 5 университеттин автономиясын кеңейтүү, билим берүү уюмдарынын толуккандуу инновациялык өнүгүүсүн камсыз кылуу үчүн билим берүүнүн жана илимдин мыйзамдык базасын кайра карап чыгуу демилгеленген. Өлкөнүн жогорку окуу жайларындагы студенттердин 30% чет өлкөлүктөр. Бул 70 миңден ашуун адам. Муну менен жылына университеттерден эле 5 миллиард сомго жакын киреш түшөт. Бул билим берүүнүн экспорту оң динамикага ээ экендигинин далили. Калифорнийская силиконовая долина была мотивирована десятками университетов, лабораторий. Американын Калифорния штатындагы силикон өрөөнүнүн динамикалуу өнүгүүсү негизинен аталган аймакта жайгашкан ондогон университеттер, лабораториялар, илимий изилдөө институттары менен шартталган. Регион жогорку технологиялык продуктуларды өндүрүүгө адистешкен илим жана билимдин өрөөнүнө айланган. Бишкек шаарында жана Чүй облусунда 40'тан ашык жогорку окуу жайлары бар экендигин эске алсак, бул университеттердин жана мекемелердин синергиясы аркылуу Чүй өрөөнүн да силикон өрөөнүнө айландырууга толук мүмкүн. Ал үчүн көптөгөн мүмкүнчүлүктөр бар. Бул абройлуу платформа бүткүл дүйнөдөгү көрүнүктүү инсандарга жана интеллектуалдарга бири-бири менен тажрыйба алмашуусу үчүн уникалдуу мүмкүнчүлүк түзүп берди. Кинчи ректордун Кыргызстанга келиши биз үчүн абдан бир чоң мүмкүнчүлүк да. Ошол дүйнөлүк инновациялык кыймылда ошол университеттер билим берүү системасы кандай ролду ойноду эле, кандай кыйынчылыктар болду эле, мүмкүн кандай каталар болду эле. Башкача айтканда, азыркы 21-нчы кылымда баягы инновациясыз, илим билимсиз бир дагы мамлекет өнүкпөй калды. Бирок ошону ошол мамлекеттин башкаруу системасына киргизип, анан төтү мектептен бери алып келген системаны түзмөйүнчө дүйнөлүк тажрыйба көрсөткөндөй алдыга жылыш кыйын экен. Атаандаштыктагы артыкчылык өлкөнүн көлөмү, бай жаратылыш ресурстары, финансы капиталынын кубаттуулугу менен аныкталбайт. Учурда билим деңгээли жана коомдун сиңирген билим жыйындысы бардыгын чечет. Азыр мына цифровизация, инновация деген жаңы агымдардын деңгээлинде биздин балдарыбыздын баары Кыргызстанда жашап, ошо цифровой платформалар аркылуу дүйнө жүзүндө иштесе болот да. Биз ошо жака абдан катуу көңүл буруп атабыз. Мына жалаң эле зарплаталарга билим берүү министрлигине 64 миллиард берип аттык эле да, президенттин тапшырмасы менен даяр 5-6 миллиардды өнүгүүгө жумшайлы деп атабыз. Биринчи жолу ушундай болуп атат. Биз билим берүү тармагын мындан ары чыштабайбыз.
Министрлер кабинетинин төрагасы белгилегендей, жогорку окуу жайлар билим берүү кызматын гана көрсөтпөстөн, өзүнө саясий, экономикалык, маданий, социалдык багыттарда флагмандардын ролун алып, өлкөнүн өнүгүүсүнө салым кошуусу зарыл. Бүткүл дүйнөлүк ректорлордун форумунун алкагында санариптештирүү, жашыл экономика жана өлкөнүн экологиялык аспектилерин өнүктүрүү маселелери да талкууланды. Бактыгүл Султанбек кызы Рыскелдик Окулбеков, Ала Тоо 24.